Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11 август 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге шаарга жакын эле жерде жайгашкан, Мамат айылынан сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Эң эле жакшы жери, туугандар, бул Мамат айылы, сатылуучу жер участок толугу менен шаарга карайт. Анан бул жерде таза суу бар, свет бар, шаарга деле жакын. Бул жерге келиш үчүн сиздер Фуркаттын круговойунан Мадыны көздөй бул жака 6 километр түз жүрүп келгениңиздерде, туугандар, мына ушундай чоң жолдун боюнда оң тарапта Мамат айылы деген жазууну көрөсүздөр. Шаарга карайт экен, туугандар, толугу менен. Анан ушул айылга кирип, бир 300 метр түз жүрүп барсаңыздар, 127 маршрутканын акыркы аялдамасы бар. Ошол жерден өтүп эле сол тараптагы экинчи көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан, жакын эле. Мындан ары дальше кете турган болсоңуздар, Мады, Баш Булак тарапка карап бет аласыздар. Мен жанагы айткан көчөгө кирип, бул жака түз жүрүп келгениңиздерде, мына ушул көчөнүн эле боюнда сол тарапта сатыла турган 5 соток жер участогубуз жайгашкан. Азыр колдон келишинче маалымат берип баштайм. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер, туугандар. Жери деле тегиз экен, эң негизгиси кызыл китеби бар. Мына ушул 5 соток жер участок сатыкка чыгып атат. Анан мына үч тарабында тең коңшулары жашайт, караңыздар. Бул жер, туугандар, шаарга карайт, толугу менен шаарга карайт. Ошол себептен бул жер тез эле өнүгүп кеткен, таза суу келген, свет бар. Анан көрүп атасыздарбы, үйлөрдүн саны дагы көп. Караңыздар, үй өтө көп. Анан мына өйдө тарапта дагы үйлөр өтө көп, кийин келип көрүп кетесиздер. Эл өтө жыш жайгашкан бул жерде. Так, анан жанагы 127 маршрутканын акыркы аялдамасына деле жакын. Ушул жерден баштап ал жерге чейин ашып кетсе, бир 250 метр гана чыгат, туугандар. Кийин пешком эле барып, анан ошол маршрутка менен шаардын бурч бурчтарына каттап турсаңыздар болот. Так, көчө тарабы, туугандар, 20 метр болуп калат. Границасы могул жерден башталат. Но мына столбаны көрүп атасыздарбы, ошол жерге чейин туурасы, көчө жагы 20 метр. Нары жак границасы болсо, үйдүн, кошунаңыздардын сарайына чейин болуп калат, 20га 25. Анан могул жер эле, көчө тарабы эле дөңсө, эми кийин могул жерден машина түшө турган жол кылып, воротаны коюп алсаңыздар эле болду. Бирок эң негизгиси, могул жери тегиз. Үйдү төр тарабына салып, анан мына кошунаңыздар менен могул жерге бир забор кылып тосуп алсаңыздар болду, туугандар, өтө сонун болуп калат. Так, условияларына келе турган болсок, бул жерде таза суу бар, свет дагы бар. Таза суу бар, туугандар, бул жерде. Себеп дегенде, шаарга карайт, мэрия өзү жакшылап бүт баардык шарттарын коюп койгон. Так, дагы кандай маалымат берсек? Анан бул жерде ээсине срочно акча керек болуп атат экен, жер үй салып атат экен эле. Ошол себептен бош турган жер участогун сатып атат экен, туугандар. Кызыл китеби бар, шаардагы госрегистрден өткөрүп аласыздар, кудай буюрса, текшертип, карап. Так, ошол маршрутканын акыркы аялдамасына, 127ге 250 метр. Чоң трассага деле жакын экен, көп деле чет жерде эмес. Анан, туугандар, бул өйдө тарапка чыксаңыздар, бул жакта үйлөр толтура, кийин келип көрүп кетесиздер. Анан бул жака мындай бир аз эле чыксаңыздар, Ленин бак деп коет, ал жакта дагы үйлөр көп, туугандар. Эл өтө жыш жайгашкан бул жерде. Себеп дегенде, шаарга карайт. Суу менен свет болгон болсо эле болду, туугандар, билесиздер, сразу эле үйлөр салынып, адамдар толуп кетет. Бул жерде дагы ошондой таза суу бар, свет бар. Эми сатылуучу ушул 6 соток, 5 соток тегиз жер участоктун баасын айтайын сиздерге. Мына, туугандар, дагы бир көргөзүп коеюн зерикпей, караңыздар. Жери негизинен тегиз эле. Мына бул жактан мына кошунасы эле просто мындай топурак төктүрүп алыптыр. Кийин өзү эми тазалап, мындай границаларын бөлдүрүп, тактап берет. Ошол кошуна жагын мындай песковой забор менен тосуп алсаңыздар, анан мына көчө тарап тосуп алсаңыздар болду, туугандар, иш бүтөт, сонун болуп калат. Жери тегиз. Эми баасын айтайын ушул 5 сотуктун, туугандар. 20 000 долларга бааланды. Ошондо 1 700 000, 1 650 000 болуп калат примерно 20 000 доллар. Анан ээсине чаласыздар, дагы бир аз кеми болот деп атат, соодалашасыздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушул 5 сотук жер участокту колдон чыгарбаңыздар. Жер алган адам эч качан утулган эмес. Себеп дегенде, жердин баасы жылдан жылга кымбаттап атат. Баарыңыздарга ийгилик. Ушул сатылуучу 5 сотук жер участокту колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Сонун жерде экен, абасы таза, тынч, шамал жүгүрүп турат, эң негизгиси тынч. Анан панорамный. Анан ал жактан деле Фуркат бүт баардыгы көрүнүп турат экен. Шаарга деле жакын, 15 мүнөттө кеңири жетип каласыздар.